Өзгөн райондук суу чарба башкармасы кароолчусу Капар ака. Капар ака каякта, обедке чыгып кетиштиби, а? Обедке кетишкен. Капар ака, обед саат канчадан канчага чейин, обед учуруңар? 12ден 1ге дейин да. Азыр саат 2 болду. 2 болду. Жүрүңүз, Капар ака, эч ким че то көрүнбөйт иш учурунда. Булар эч кандай мындай чоң ишканада эч ким көрүнбөйт. Зал жабык, бухгалтериясы, бухгалтерия жабык. Мына бул жакта жабык. Начальнигиңиздер отпускадабы? Зам начальник болуш керек, а зам начальник? Механиктин контору. Механиктин контору, бул да жабык. Бул жакчы? Бул да бир баланын кабинети. Бул да жабык. Мына жерде оңдоп бөлүмү башчысы Үмүталиев Нурлан Арсанбекович, бул да жабык. Кабылдама, кабылдамасы, кирет экенбиз, ачык эле турат. Шефтин кабинети. Эч ким жок. Жабык. Бул да жабык, а иш убактысы. Жаркынбайдыкы. Главный инженер кабинети, иш убактысы. Бул да жабык, эч ким жок. Жеке суроолор боюнча кабыл алуу күндөрү дейт. Шейшемби күнү, бейшемби күнү 10дон 12, эч ким жок. Бирок биз ушул учурда келдик, обедтен кийин эч ким көрүнбөйт кароолчусунан башка. Мыйзам чегинде чара көрүп бербесеңиздер болбойт. Кароолчусуна гана иш керек экен, кароолчусу гана өз ишинде жүрөт, калган эч кимге иш кереги жок экен. Ушинтип жүрсө эч качан өнүкпөйбүз. Бар экен ал жакта да кабинеттери. Биякта дагы эч ким жок, эч кандай ушундай чоң зданияда, ишканада эч ким жок кароолчусунан башка. Эч кандай светтер да күйбөйт.